Ассаламу алейкум! Кот Курулуш компаниясынан Алтай Плюс турак жайдан кыскача видео отчет кылып берейин. Бизде кардарларыбыз сурап жатат, бул жакта котловандар казылып бүттү беле, эмне жумуштар болуп жатат деген. Кардарларыбызга кыскача видео отчет кылып берелик. Ал эми жаңы кардарларыбызга, бул объектибиз Исакиева, Виноградный дарегинде жайгашкан, Кара Жыгач районунда. Баштапкы төлөм 10 000 доллар берип, 5 жылга бөлүп төлөп алсаңыздар болот. Келиңиздер, бисмилля деп баштап берейин. Территориясынан баштайлык. Территориясы бул жакта абдан кенен, тетиги жакка чейин барат. Өйдө жагында бала бакча салып беребиз жана детская площадка, отдыхающая зона бүт ошол жакта каралган. Бул жакта парковкасы болот, ылдый жакка чейин барат. Бул жакта өзүңүздөр көргөндөй, жаңы опалубкалар келген. Азыркы учурда мынакей жумуштар жүрүп жатат, бетондору куюлган. Жалпысынан тогуз блок, 16 кабат, комфорт класс, баардыгы бир убакта берилет. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта эки кран иштеп жатат, арматуралар келген, бүт техника, материалдар келген, жумуштар жүрүп жатат. Бешинчи блоктон тогузунчу блокко чейин мына армированиясы болуп жатат, подбетонкасы коюлуп, бул жакта бетон жумуштары уже башталган. Ал эми биринчи блоктон төртүнчү блокко чейин буюрса подбетонкасы эми башталат. Аны дагы жакында келип, жумуш башталганда сиздерге видео отчет кылып көргөзүп берем. Кыскасы, үйүңүздөр курулуп жатат, жумуш жүрүп жатат, баардыгы бир убакта берилет ушул объектибиз. Мынакей.